Аймактарда айыл чарбасын өндүрүү жана кайра иштетүү өнөр жайын өнүктүрүү максатында насыялуу арбымай болду. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев бул максатта каржы насыялык уюмдарга, анын ичинен Айыл банкка атайын тапшырма берди. Ошондой эле элетте банк кызматтарын кеңейтүү талабы да коюлду. Аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылында элетте ишин жолго салган ишкерлерге ар тараптуу колдоо көрсөтүлүүдө. Бул өкмөттүн артыкчылыктуу багыттарынын бири. Ириде айыл чарбасын кайра иштеткен ишканаларды жетектеген ишкерлерге колдоо ар тараптуу болууда. Аймактардагы ишкерлерге шарт түзүүдө каржылык насыялык уюмдардын орду маанилүү жана каржылык уюмдар бизнести жеңилдетилген насыя менен камсыз кылууда. Азыр бизде 5 айдын жыйынтыгы менен 5,16% ичкүдүн продукциянын өсүшү болду. Коммерциялык банктардын кредиттери 136,4 миллиард сом болуптур. Анын ичинен 86,16 миллиард сому бул улуттук валютада берилди. Бирок аймактардын баарында эле банктардын кызматтары жеткиликтүү эмес. Мындан улам өкмөт башчы бул иштерди тездетүүнү тапшырды. Финансы бул биздин экономиканын кан тамырында жүргөн кан да туурабы? Ушул акча каражаты кандай иштейт, ошого жараша бизде экономикабыз өнүгөт. Өзгөчө бизнеске абдан чоң мааниси бар бизнесте. Региондорду өнүктүрүү боюнча, санариптештирүү боюнча мамлекеттик кызматтар, анын ичинде социалдык төлөмдөр, каржы маселеси, кредит маселеси, ушулардын баары тең, салык чогултуу маселеси, ушулардын баары тең ушул силердин системалар жетмейин өнүктүрүү, региондорду санариптештирүү менен элестетүү мүмкүн эмес да. Премьер-министрибиздин алдында кеңешме өттү. Бул кеңешмеде премьер-министр тарабынан бир канча талаптар бизге коюлду банктарга. Алардын бири бул алыскы аймактарда банктык мекемелер жок жерлерде банкомат, пост терминал же болбосо биздин өзүбүздүн өкүлчүлүктөрдү ачуу талабы коюлган. Бул боюнча биз азыр иш-чараларды алып барабыз. Алыскы аймактарды колдоо деген проект бар бизде. Ал кезинде 150 000 сомго чейин көрөөсүз 12%дан элдер каржылоо булактарын алганга мүмкүнчүлүк алды. Каржылык насыялоо жеткиликтүү болсо, аймактарда албетте жаңы ишканалар ачылат. Элетте коомдук экономикалык абал жакшырат. Бул кошумча жумуш орундары түзүлөт дегендик. Премьер-министр айыл чарбасын өндүрүү жана кайра иштетүү өнөр жайын өнүктүрүү максатында насыялоону күчтөндүрүү тапшырмасын койду. Ишкерлерди каржылоо жагынан кепилдик фондда жардамга келүүдө. Ишкерлерге берилген кепилдиктердин 75% аймактагыларга берилген. Биз өзүбүздүн кепилдин негизинде ошол ишкерлерге айыл чарба продукциясын өндүрүү, айыл чарба продукциясын кайра иштетүү ишканаларды өндүрүш менен алектенген бизнестерди биз колдоо көрсөтүп атабыз. Ошолордун саны 65%дан ашып атат. Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунун каражатын мындай көбүрөөк экономикага салып, бизнес проекттерин кароо, экспертиза процесстерин жеңилдетип, ишкерлердин астында коюлган талаптарды жеңилдетип, кредиттерди жеткиликтүү кылгыла деген ушундай максаттар коюлду.